Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ош шаарынан, Анардан сатыла турган 4 соток пустой сонун жер жөнүндө информация бермекчимин. Суу, свет, газ, центральный канализация бардыгы бар экен. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Ээсинин номери жана баасы экранда килтейип жазылып турат. Бардык коммуникация бар. Ош шаары, Анар микрорайону, туугандар. Сатыла турган жер ушул. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрүп берейин сиздерге. Пустой сонун жер экен, э. Байкаңыздарчы, үч тарабы тосулган. Сиздер мына көчө тарабын эле тосуп баратан коесуздар, болду. Ограждение болуп калат. Жалаң эки этаж үйлөр экен, э. Бир жөнөкөй үй көрүнбөйт. Ушундай сонун жерде жашап каласыздар, Кудай буюрса. Мен турган жер, туугандар, бул Ош шаары, Анар микрорайонунда турам. Мына машиналар өтүп аткан бул Абдыкадыров кең көчөсү, баарыңыздар билесиздер. Ориентирди мына Миллион маркетин алсаңыздар болот. Миллион маркети, баары билет бул жерде. Ошо Абдыкадыров көчөсүнөн бул жака киресиздер. Бул жака түз жүрүп барсаңыздар, домдор бар. Домдордон дагы наракка өтсөңүздөр, жер үйлөр башталат. Анардагы жер үйлөр деп коет. Ошол тарапта сатылуучу жерибиз жайгашкан. Где-то бир 800 метр, 900 метрдей барасыздар да. Жакын эле. Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Келүү жолун түшүндүргөнчө сатыла турган жерге дагы келип калдым. Түз мен көрсөткөн даректер боюнча жүрүп келе бересиздер. Мына сол тарапта ушул сатылуучу жерди көрө аласыздар. Бул жака жүрсөңүздөр, тупик экен. Тынч да. Наракка берака машиналар өтө бербейт, мындай айткандачы. Жайгашкан жери жакшы. Дыйкан кыштак, нары жагы уже Ак Тилек болуп кетет. Эми бул жер Анар. Пустой 4 соток жер, кызыл китеп бар, закон түрүндө сразу өткөрүп берет. Вариант обмен жолдорун сүйлөшүп көрөсүздөр. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, центральный канализация, газ баардыгы бар. Прожекторлор, интернет, вайфайлар келген, жалаң эки этаж үйлөр экен, досторум. Мына бир жөнөкөй үй көрүнбөйт да. Көчөлөрү деле кенен эми, жакшы эле. Жүрүңүздөр, мындай бир басып көргөзүп коеюн. Пустой да, ушул жери жакшы. Үй салып, фундамент куюп, каалагандай кылып отурукташасыздар, Кудай буюрса. Мына көрдүңүздөрбү? Сонун болуп турат, а? Жакшы. Лайктан басыңыздар, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Жер издегендер азыр ошончо, достор. Бирөөнүн үй алып, жерлүү, үйлүү болуп калышына себепчи болуп каласыздар. Мына. 105 000 доллар, 4 соток жер. Кеми бар. Ээсинин номерин экранга килтейтип жазып койдум. Баарыңыздарга мен ийгилик каалайм, аракетти кылып алыңыздар. Мындай жерлер өзү особо чыга бербейт. Менмин деген байлар деле бар эми. Квартирадан тажап, ушундай үй салып алайын дегендерчи. Андыктан аракетти кылыңыздар, жүрсөңүздөр жүрө бересиздер. Ээсинин номери жазылуу, баасы 95 000, эй, 105 000 доллар, кеми бар. 105 000 доллар, кеми бар. Балким, 103кө берет, балким, 100гө берет. Ал жагын соодалашасыздар. Мына бир көргөзөйүнчү, көрдүңүздөрбү? Мына.